Алма бышкан жылуу жумшак алтын күз. Айыл ичи кечээ эле жаткан тынч. Көк асман, жымыңдаган жылдыздар, булут калгып жылып барат сызыксыз. Канчык күүлөп, тегереги ызы чуу, тээ алыста угулчу эле аккан суу. Дөбөтү бар, тайганы бар кандеги, ал канчыкты ээрчип алган күн түнү. Ырылдашып сөөк талашчу алар жок, бир ыктаса башкалары кылбайт шок. Ойго баткан ойчулдардай таң калып, калгандары карап турат көңүл ток. Ызылдашып кызгануунун үнү жок, кимисинен күүлөгөнү токтомок. Сары кандек чоң канчыкка теңелет, ала дөбөт жыттагылап комдонот. Башка айылдан келген тайган каяктан, кантип билген күүлөгөнүн ал тайган? Ала дөбөт чоочун жактан келген го, беш алтысы ээрчип алып жанашкан. Беш алтысы ээрчип алса уялткан, күүлөгөнү таркаса экен канчыктан. Үйлүгүшкөн иттер жүрсө корооңдо, сый кишилер келбесе экен капыстан. Кимден токтойт? Кандектенби, тайгандан, дөбөттөнбү, тааныбаган башкадан? Тыпылдаган да бир кандек келген го, көрдүм эле чоң көчөнүн башынан. Сый коноктор бул жумада келбей тур, кошунанын канчык ити ойноптур. Жарпын жазып кумаркана жыргасын, айтар сөздү сый коногуң кое тур. Ит атасын тааныбаса баласы, энесине ит баласы ашабы? Көр дүйнөнүн сырдуу жагы миң түркүн, ургач итке жакындайбы атасы? Жараткандын сырдуу жагы табышмак, койлор тууйтко эгиздеп же жалгыздап. Берекесин Кудай берген көбөйөт, жер бетинде жүрүшөт го миң сандап. Иттер тууйт да ондоп ондоп, сегиздеп, жаралбаган адамзатка жесин деп. Бирден туулган койлор кантип көбөйөт? Союп жейбиз семиздерин миң миңдеп. Кошунанын токту кою күүлөсүн, мейли жалкы эгиз тууп көбөйсүн. Сый коногум, келсең келчи, келе бер, канчык иттин кылыгына күлбөөрсүң. Биз адамбыз, эне атаны сыйлаган, бирде жыргап, бирде сыздап ыйлаган. Акыл эсти бизге берип белекке, кемеңгерлик кылган экен Жараткан.